нарын облусунун ат башы районунда бийик тоолуу жерлерде жайгашкан чек ара бөлүктөрүнө электр зымдарын тартуу иштери аяктап калды Бұл туралы укмкнын ның ара кызматы билдирди маалым болгондой 30 жылдан бері бұл чек заставасы ченелүү көлөмдө ғана электр энергиясын алып жүрген. президент садыр жапаров нарын облусуна болгон жумушчу сапарында күтүүсүздөн төмөнкү заставага барган Авалды көргөн соң тиешелүү мамлекеттик органдарға 20 күндүн ішінде мәселені чечкиле іш деп тапшырған болчу Бүгін күнде электр мамычалары менен трансформаторлор бүтті бүттү жумушчулар жогорку зымдарды станцияға туташтырууда